Журналистер Матраимовтардың кланының бизнес империясы туралу кезектеги иликтөөсүн чыгарышты. Материалды Кактус медианың кабарчылары даярдашкан, сөз чуулгандо миллионер бажычынын аялы ээлик кылган компаниялар тууралуу болот. Эске салсак, Улкан Тургунова тууралуу кыргызстандыктар фактарды текшерүүчү Болот Темировдун иликтөөсүнөн кийин билип калышкан. Баасы миллиондордо чапчыган эң кымбат кийимдерди кийип, зер буюмдарды тагынган аялды Кыргызстанда тааныбаган киши калбаса керек. Көрсө Улкан Тургунова бир гана кымбат кийим жана унааларды элебестен бүтүндөй компанияларды дагы кармайт экен. Кактус медиа ал Россия нефть аттуу 27 май куюучу бекетке негиздөөчү катары көрсөтүлгөнүн аныкташкан. Дагы бир негиздөөчү катары Алишер Козуевдин аты аталган. Анын Семетей деген бир тууганы бар. Журналисттер бул бир туугандар менен Матраимовтардын кланынын байланышын билүүгө аракет кылышкан. Алишер Козуев деген ким? Иликтөөчүлөрдүн баамында ал Карасу районунун Савай айыл аймагынын башчысы Мунар Сайпединов менен дос. Алишер Матраимовторго таандык РМ мушкерлер клубуна дагы баймабай баш багып турат. Ал эми социалдык тармактарда Матраимовтордун үй-бүлөсүн мактагандан тажабайт. 30 жаштагы айылдык атка минер Мунарбек Сайпединов анын иш кабинетинин сүрөтү Корнетке жайылып кеткенде бүткүл Кыргызстанга таанымал болгон. Дубалда президенттин сүрөтүнүн ордуна Райым Миллиондун сүрөтүн илип алган. Сайпединов кумиринин сүрөтүн жада калса кийимине чейин бастырып алган. Такталбаган маалыматтарга караганда бул атка минер мурунку бажычынын өкүл баласы болот. Сайпединов Дубайга барып элдин талкуусуна кабылган. Элестетсеңиз, кадимки эле айылдык аймакты башкарган атка минер дээрлик $500,000 чапчыган машинаны дүйнөдөгү эң кымбат шаарлардын биринде айдап жүрөт. Мунарбектин аты криминалдык хроникада дагы аталган. Жалпыга малымдоо каражаттарынын маалыматы боюнча 2013 жылдын 18 августунда Карасуу шаардык кеңешине депутаттарды шайлоо учурунда номер 226 шайлоо тилкесинде Өнүгүү Прогресс жана КСДП партияларынын өкүлдөрүнүн ортосунда жаңжал чыккан. Тергөөнүн маалыматы боюнча Өнүгүү Прогресстин өкүлү Сайпединовго бычак сайган, ал эми Сайпединов болсо каршылаштарынын бирине ок чыгарган. Кактус медианын иликтөөсүнөн. Семетей Козуев тууралуу дагы интернетте маалымат аз. Ал Мекеним Кыргызстан партиясынан Ош шаардык кеңешине депутаттыкка талапкерлигин койгону маалым. Россия нефть май куюучу бекетте өнүгүү тармагы боюнча директор. Козуев Матраимовтордун кланынын мүчөлөрү жана анын кул алдындагылар менен жакындан тааныш экенин бул сүрөттөр көрсөтүп турат. Семетей дагы социалдык тармактарда Матраимовтордун ийлиги менен тез-тез бөлүшүп, алардын үй-бүлөлүк мушкерлер клубунун аты жазылган футболкаларды киет. Анын үстүнө Семетей бардар жашоодо жашайт, кыйын деген темир тулпарларды минет жана кымбат баада жасалгаланган чоң тамы бар.